Алло, Айнура эже, саламатсызбы? Мен келдим. Шахматты 10 жашынан ойноп атат. Могул эң биринчи медали ушул экен. 2016-жылы чемпионат мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын арасында балдар, чоңдор аралаш болчу да. Эң биринчи ушул эле турнирге катышканбыз дагы, 16-жылы жаңы башталып, биринчи турнирден эле өзүнүн жашындагылардын арасынан биринчи болуп калды да. Мына эң биринчиси ушул, 16 жылынан баштап биринчиси. Гордишься, да? Да, конечно, он гордится, что он КМС. Теперь надо мастер, да? Надо много работать, чтобы мастер делать, да? Да. Ой, Тилеген аябай дисциплинированный, педантичный, анан көбүнчө кличкасы бар, Немис деп коебуз. Тилеген дегенде Немис. Сааты менен тамак ичет, сааты менен тиги заданиясын жасайт, бүт сааты менен. Тайм-менеджмент боюнча курс берсе, Тилегенге барыш керек экен. Да, ал тиги саат ровно 1де келет, обед, ровно 6да ужин. Например, могуну 30ту жаса десең, бирок аябай чынчыл. Кстати, Тилеген алдаганды азырынча билбейт. Мүмкүн, кийин үйрөнөттүр, билбейм. Азырынча билбейт. Мечта какая у тебя? Что ты хочешь в будущем? Хочешь самолет? А, куда? Куда? Путешествие он хочет на самолете. Еще что хочешь? Новый. Новый дом? Вот есть новый дом. Еще новый дом. Тесно будет. Хорошо, хорошо. Да, он хочет свой дом, потому что у брата еще дети родятся, и нам будет тесно, говорят. Понятно, понятно, да. Бул ушунун баары Тилегендин дипломдору бүт. Еще могул файлдагылардын баары ошо Тилегендин дипломдору. Просто кое турган жерлерибиз жок. Она спрашивает: ну-ка, ответь, я какая? Красивая. И еще? Старая? Нет, что-то другое скажу, что ты старая? Я тебя люблю, да.